Спорттук бал бийлери боюнча Asian Grand Prix дүйнө чемпиондугу искусство дүйнөсүндөгү көрүнүктүү окуя. Мында бүткүл дүйнөдөн бий спортунун каймагы, мыкты бийчилер жана белгилүү калыстар курамы чогулат деп айтсак болот. Эми жаштар арасындагы бийдин 10 түрү боюнча дүйнөлүк биринчилик Казакстандын борборунда өтөт. Это очень важное событие для танцевального спорта Казахстана, потому что мы... Бул Казахстандын спорттук бийи үчүн абдан маанилүү окуя. Биз узак жылдан бери иштейбиз жана бизде чемпиондор жана дүйнө чемпиондугунун байгеэлери бар. Бул жолу бизге чемпиондук өткөрүү укугун беришти. Биздин спорт түрүн жетектеген дүйнөлүк федерация бизге ушундай наам ыйгарды. Азыркы учурда Казахстан Азия континентинде алдыңкы орундардын бирин ээлейт жана алдыңкы 3 жеңүүчүнүн катарына кирет. Жакшы орундарды ээлеген Кытайдын, Кореянын командалары бар. Дүйнөдө айрым жаш курак категорияларында биздин спортчулар лидер болуп саналат. Корея, которые занимают хорошие тоже места, но мы с ними как бы соревнуемся. Казакстанда спорттук бал бийлери абдан жигердүү өнүгүүдө. Дээрлик ар бир шаарда бир нече кесипкөй бий мектептери иштейт. Өлкөдө шаардык, облустук жана эл аралык мелдештер өткөрүлүп турат. Биздин бийчилер дүйнөлүк абройлуу мелдештерге барып катышат жана чемпион болуп кайтып келишет. Ошондой түгөйлөрдүн бири Тамара Белинкая менен Лейдас Ленкайтис. Ал экөө так ушул Asian Grand Prix кубогунун жеңүүчүсү болуп калды. Биз чындап эле көп даярдандык жана машыктык. Күнүнө 8 сааттан жумасына 7 күн иштедик. Биз чын дилибизден бийледик. Биз менен паркетте бийлеген бийчилердин баары күчтүү жана таланттуу түгөйлөр. Бийлөө биз үчүн сыймык болду. Мелдеш жаңы деңгээлде өттү. Катышканыбыз үчүн кубанычтабыз. Эртең мененден баштап кечке чейин түгөйлөр паркетте стандарт жана латина би программалары боюнча чыгып жатты. Стандарт программасына жай вальс, танго, вена вальсы, фокстерт, квикстеп сыяктуу 5 би түрү кирет. Ал эми латина программасына самба, ча-ча-ча, румба, пасадобль, жайв сыяктуу 5 түрдүү би камтылган. Бул өзүңдүн эмоцияңды билдире алган жана хор, юмор, сүйүү, драма сыяктуу 10 чакты номинацияда ар түрдүү эмоцияны сезүүгө мүмкүн жападан жалгыз спорт түрү. Сиздерде ондук боюнча дүйнө чемпиондугу өтүп жатат. Түгөйлөр Латын Америка жана Европа программасы боюнча бийлейт. Анда сиздерде 10 түрдүү спорт түрү чогуу. Ишенип коюңуз, бул абдан оор. Түгөйлөр өздөрүнүн бий номерлерин жеңил жана көркөм бийлөө менен жогорку чеберчиликте аткарышат. Ар бир бийге катышуучулардын кийимдери эң сонун сулуулук кошту. Бийчилер башкалардан айырмалануу үчүн кайталангыс элес жана өзгөчө стиль жаратууга умтулушту. Бий майрамына холдун эң мыкты жарыктандыруусу, эң мыкты паркет, көрүүчүлөрдүн жылуу кабыл алуусу жана өзгөчө музыка бөтөнчө маанай тартуулады. Максим же Дидже Макси бий чөйрөсүндө абдан таанымал инсан. Ал мурда бийчи болчу жана азыр болсо бүткүл дүйнө жүзү боюнча мелдештерде музыкалык маанай түзүп жатат. Танцы развиваются, стили развиваются, музыка развивается, тоже она по-разному звучит. Бийлер өнүгөт, стилдер өнүгөт, музыка да өзгөрөт. Алар ар башка угулат. Азыр жаштар драйвды жакшы көрүшөт. Бал бийлеринде кимдир бирөө музыка түзөт деген түшүнүк жок. Андыктан мен ушул ишти колго алууну чечтим. Мен бийчилерге алар каалаган музыканы берем. Алардын оюн угам. Аларга кандай музыка, кандай стиль, эмне жагарына кызыгам жана жазып берем. Какая музыка, какой стиль? И, в принципе, вот записываю, делаю. Это такая, знаете, вот тонкая психология музыки. Бул музыканын ушундай кылдат психологиясы. Негизи мен мурдагыдай бийчи катары самбеде музыка кандай болушу керектигин билем, маанайды сезем. Эгерде калыстарга жакса жана алар ыраазы болсо, мен да ошол багытта кеткенге аракет кылам. Эгерде калыстарга анча жакпай калса, анда аларга көпчүлүккө жана албетте бийчилерге жага турган стиль тапканга аракет кылам. И не только судим публики, ну и танцорам, естественно.
Казахстандагы би мелдештери абдан жогорку деңгээлде өтүп жатат. Бул иш-чарага ар түрдүү дүйнө өлкөлөрүнөн көптөгөн бичилер келүүгө умтулууда. Бардыгы бул жакка бири-бирине жолугу жетишкендиктери менен бөлүшүү. Укмуштуудай көркөм бийлерди көрүү жана өздөрүнүн болочок би шоулары үчүн эргүү алууга келишет. Thank you.